Цехте киз буюмдарын жасайбыз. Киз буюм жасоонун эки ыкмасы бар эмеспи? Суюк, кургак уюту жана суу менен уюту. Эки метод тең бул цехте иштеген айымдар билет. Көбүнчө бүт мүчөлөрү айымдар, ал эми уюмубузда дагы 98% бул айымдар да. Ошондой эле долбоор алкагында биз окутуу иштерин, тренингдерди өткөрөбүз. Себеби чет өлкөдөн болобу же биздин өлкөнүн ичинен эле заказдар келип калса, өзүнүн дизайны мененчи. Цех ачылгандан кийин абдан удобный, мындай ыңгайлуу болуп калды. Себеби сапаттык контролдо оңойроок болуп калды жана өндүрүмдүүлүк жогорулады.